Ош шаарыбыз, деги эле Кыргызстан жылдан жылга, күндөн күнгө кооздолуп, бийик имараттар курулуп, өзгөчө алдылап жаткан учур. Демек, Эмаком холдинг курулуш компаниясы көчөдөгү элдерден сурамжылоо жүргүзүп жаткан учуру. Мына жаңы үйлөр курулуп атат го. Сапатсыз. Бир дагы сапа жок. Кече Эме? бардым деген. Бузулуп же свет жанбайт. Жер үй жакшы. Туура, жер үй жакшы. Кана бирөө келип. Саламатсыздарбы? Айтып айт. Айта. Эми биз Эмаком холдинг курулуш компаниясынан атайын элдерден сурамжылоо жүргүзүп жүрөбүз. Журналист. Журналист. Айт, бетиге айт. Иштесе нормально иштесин, айт. Азыр мен сиздерге болгон үч төрт суроо менен кайрылам. Биз ойлогондой так туура жооп берсеңиздер, бир квартиранын ачкычына ээ болуп калышыңыздар мүмкүн. Алдай. Булар кулакка лагман эле алдайт. Бе. Алгачкы суроо мындай болсун: Эмаком холдинг курулуш компаниясынын үйлөрүнө кирип көрдүңүздөрбү? Кирдик. Кирдик. Жактыбы? Жакты бизге. Бар жок жылтырайт. Таптаза. Бир комнатасын ачсаң, эшиктин светин ачышың менен свет чак жанат. Жабышың менен чак өчөт. Жакты бизге. Жакты. Душка кирсең, оңдон, солдон, пасттан, үрүдөн суу берет. Мына шеригиңизге жагыппы? Шеригиңизден сурасам, сизге Эмаком холдинг курулуш компаниясынын үйлөрү жактыбы? Бул сакоо. Сүйлөй албайт. Сүйлөй албайт. Кулагы да укпайт, анча мынча көр болуп калат. Мен досум ишенет. Жагат, а бирок, а? Кийинки суроого өтөйлү. Эмаком холдинг курулуш компаниясын көптөн бери билесиздерби? Маалыматыңыздар барбы? Бар, мынча кезибизден билебиз. Эмаком концерт берип аткенсин, наркы айылдан келип көрүп кетет деги. Ушунчалык жакшы көрөм, сүйөм, урматтайм, баламдын атын Эмаком коюп койгом. Балаңыз аты Эмакомбу? Ооба, азыр паспорт столдон келди. Өзүмдүн атымды холдинг кылып өзүм. Ошондо балаңыз аты Эмаком, сиздин атыңыз холдинг. Ооба, мектепке барып, Эмаком холдинг келдиңиз, келдим эжеке дейт. Жакшы. Сиздер бизге өтө жактыңыздар, квартираны сиздерге берейин деп атам. Ушул акыркы жыйынтыктоочу жөнөкөй суроого жооп берип коюңуздар, сиздики. Акыркы жөнөкөй суроо: Эмаком холдинг курулуш компаниясынын ээсинин аты ким, жетекчиси? Эмаком жакшы, бизге жакты деди. Жетекчиси дагы жакшы. Жо, жакшы, ошонун атын айтыңыздар, берейин ачкычты. Я негизи бар го. Сооп иш кылган адамдын атын айтпаса, сообу көбүрөөк дейт. О! Мына ушул жооп үчүн сиздерди куттуктайбыз. Эмакомдон ачкыч сиздерге, куттуктайбыз. Бир бата берип коеюн. Бериңиздер. Омин. Омин.